Мына мен, достор, салам баардыгыңарга. Мына мен көрсөтүп жаткан ушул алтынды жарнама кылып атам. Ушул алтындар сатылат. Мына чынжырлар, бул мына алтын, мына сол жактагы четтеги алтын. Змейка, 25 грамм. 25 грамм, змейка, граммы 8000ден сатылат, граммы 8000. Мына ортодогу. 17 грамм. 17 грамм, тоже 8000ден, медас, 8000ден сатылат, 17 грамм. Бул дагы медас, мына үчүнчү, сол жактан үчүнчү, 16 грамм. Бул дагы 8000ден сатылат граммы. Ал эми сөйкөлөрдү көрөлү. Бакинский бриллиант, 750-проба, граммы азырынча массасы неизвестно, 2000 долларга сатылат. Бул болсо көзү фианит, тоже 8000ден граммы сатылат, 6,5 грамм, 6,5 грамм. Мынау сөйкөбүз Кострома. Мынабу ортодогу сөйкө Кострома, бул дагы граммы 8000ден. Негизи эле алтындардын баары Кострома. Кострома. Бул жердеги алтындардын баардыгы Кострома, бир адамдыкы бул. Бул болсо 7 граммга жакын, мына ортодогу. Эми шарик российский, Кострома эмес, но российский, таза алтын, массасы 5 грамм. 7 грамм. 7 грамм, 7 грамм экен, кечиресиздер, массасы 7 грамм. Ал эми граммы болсо 8000 сомдон сатылат. Эми шакектер, мына сөйкө букет, Кострома, бул дагы граммы болсо массасы 7 болушу мүмкүн э, бул деле анан. Бул изделие болуп сатылат. Изделие болуп сатылат, бул изделие болуп сатылат, 8000ден граммы, мунуку да 8000ден. Эми браслет медас. Змейка. Змейка, змейка, узундугу болсо азыр узуну 10 сантиметр. 18. 18 сантиметр экен узундугу. Бул болсо 7 грамм. 7 грамм, 8000 сомдон граммы. Бул шакектер российский, Кострома эмес э. Кострома бар. Бул дагы Кострома экен. Бул болсо 6 грамм, тоже 8000 сом. Азыр жакыныраактан көрсөтөйүн э. Мына жакшылап карагыла. Корзинка деп койчу. Корзинка, корзинка деп аталат мына. Бул болсо российский, бул Кострома эмес. Эми билерикти көрсөтөлү. Билерик мына болсо 11 грамм, 11 грамм. 90 000. 90 000 сом. Деп атышат. 9000ден граммы, 90 000 сом. Баарынын немеси, пробалары бар, пробалары тереңде, оригинальный. Каалоочулар үчүн мына Кострома кулон отдельно сатылат. Бул болсо бир 5,5 грамм экен, 8000ден граммы. Дүң сатылган үчүн арзан сатылып атат, шашылыңыздар. Рекламалар болсо биздин канал аркылуу берсеңиздер болот, дайыма биз кызматтабыз. Каналга катталыңыздар. Жакын жакындан көрсөтүп коеюн. Лайк, подписка. Лайк, подпискаларды унутпайбыз. Кандай гана товар болбосун, биздин канал аркылуу берсеңиздер болот, арзан баада жарнама кылып беребиз.